Сиздердин саламаттыгыңыздарды ойлогон «Ден соолук» программасы кайрадан түз эфирде, ЭЛТР каналында. Аны мен, Сейит Амираев, алып барам. Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз көрөрмандардын суроосу боюнча жазында бет терисине кантип кам көрүү керек деген теманын алкагында маектешип, ушул жерде жакшы бир процедураларды көрсөтүп бермекчибиз. Демек, биз менен бирге болуңуздар. Сиздердин жана биздин суроолорго жооп берүү үчүн студиябызга адис келген. Мен сиздерге тааныштырсам, Анара Оморова, «Оморова» сулуулук борборунун косметологу жана модель кызыбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Студиябызга кош келипсиз. Эң алгачкы суроо негизинен мына ушул жаз келгенде адамдардын организминде витаминдер азайып, А витаминоз оорусу башталат. Дал ушул учурда эле, мисалы, эгерде организмде витамин жетишпесе, бетте да өзгөрүүлөр болот. Анан бетте, мисалы, аба ырайынан дагы өзгөрүүлөр болот экен да. Ушул учурда, мисалы, көрүүчүлөр эмне кылсам, кантип бетиме кам көрсөм деген суроолорду өзүнө өзү бере баштайт экен да. Анан өздөрү ар кандай жолдорун издей баштайт экен. Ошол себептен бүгүнкү эфирди дал мына ушул көрүүчүлөргө кеңеш болсун деген максатта уюштуруп отурабыз да. Эң алгач эле айтсаңыз, ушул жаз келгенде сиздерге кайсыл суроо менен көрүүчүлөр көп кайрылат? Өзү кыштан чыгып, уже жаз келгенде баштап, уже көбүнчө эле биздин кардарлар «Бетим кургады, бетим ушинтип кургап кетти, мындай обезвоженность болуп атат бетимде, мындай крем койсом, крем сиңбей калат» деп ошентип кайрылышат көбүнчө элечи. Анан «Бетиме тырыш түшүп кетти» деп кайрылгандар көп болуп жатат. Ошончо обезвоженность болбош үчүн өзү сууну көбүрөөк ичиш керек. Эми адамдар, эми бизден мындай караганда аз эле процент зависит этет, көбүнчө процентте өзү үйдө жакшы, үйдө домашний уходду жакшы кылышса, ошондо уже мындай беттин деле түзүлүшү жакшы болот да. Мындай ички организм өзү, мындай ички органдардын бар жогу эми бетке чыгат да. Мисалы үчүн, боорубуз ооруса, дагы башка кишечник, ашказаныбыз ооруса, уже беттен эле эме кетет да, бет деле бузулат. Ошон үчүн мындай өтө эле фастфуд, биздин азыр эми жаштар көп эле жакшы көргөн нерсеси эле фастфуд го, фастфуд эле жешет. Ошон үчүн фастфудду азыраак жеп, бетине көбүрөөк суу ичип, жакшы кам көрүшүнө туура келиш керек, кам көрүш керек деши. Кам көрүш керек. Жакшы. Анан айттыңыз да, негизинен ушул бетим кургап кетти, анан жаз, ошол күндүн аптаптуу күнүндө мен кантип кам көрсөм болот деген суроолор менен көп кайрылат. Кайсыл курактагылар анан көбүнесе кимдер, айымдарбы же мырзалар да кайрылган учурлар болобу? Бизге мырзалар деле кайрылат. Мырзалар көбүнчө безетки, «Бетиме дак түшүп кетти» деп кайрылышат. Анан айымдар болсо «Бетим кургап атат» деп айымдар көбүнчө эме бизге келет. Анан айымдарга биз көбүнчө эмне процедура, домашний уходдо Аевит витамин болот го, аптечный эле, ошо витаминди койсо болот, ал дагы өтө жакшы жардам берет. Анан бизге келсе, биз эмне кылабыз? Чистка менен плазмотерапия жасап беребиз. Уход где то бир эле процедурада результаты билинип, бети кургабай калат кадимкидей эле. Анан эркек балдар көбүнчө, жаштар акыркы убакта көбүнчө эле баягы аптечный Синафлан деген крем болот го, гормональный, ошол кремди эле колдонуп, көп жаштар ошол кремди колдонуп бизге келишет да. Бетин бузуп алышат. Бетин бузуп алып. Бул Синафлан деген крем, бул гормональный крем, кожный барьер, защитный барьерди кетирип коет беттеги. Беттеги защитный барьерди кетирип койгондон кийин бет мындай негативный воздействие. Сезимтал болуп калат. Ошо эме күнгө чыкса деле бет кызарып, башка негативный воздействие болсо деле бүт эле бетке чыга берет да. Аны кетирип лечение кылыш өтө оор болот, где то 2-3 ай, 4 ай, 5 айда лечение кылабыз. Ошодон улам азыр жаз мезгилинде СПФ коюп, жакшы өзүн кам көрүп, жакшы карашса, мындай проблемалар, андай проблема болбойт да. Ошо жаштарга айтып кетерим, ошо баарыңыздар баягы Синафлан кремди көбүнчө, билбейм, мага келген кардарларымдын где то 30, 40% уже Синафлан колдонуп келишет да. Колдонуп келип, бетин бузуп алып келишет. Ошо Синафлан кремди вообще колдонбоңуздар. Демек, бул, мисалы, Синефланды дагы, мисалы, дарыгерлер кайсы бир учурда сунушташат. Аны деле убакыт ченеми бар, монча убакыттан кийин колдонго болбойт деп да айтышат да. Анын өз алдынча алып колдонгон такыр мүмкүн эмес. Ал эми аптекада эң арзан крем да. Мен деле өзү мектепте окуучу болуп жүргөндө мен деле өзүм колдонгом. Где то ушу 8 ай колдонуп жүргөм Синафланды. Ал колдонгондон кийин эле эртеси аппак болуп, жаштак болуп калса, ошончо калам деп ойлоп колдоно беришет да. Бир жыл өзүмө келтиргем бетимичи. Терс таасирин тийгизет, э. Жакшы, анан сөзсүз түрдө, мисалы, бет терисинин түрүнө карап мындай көйгөйлөр пайда болуп калышы мүмкүн да. Өзү негизи ушул бет терисинин түрүнө да токтолуп кетсеңиз, андан сырткары, мисалы, кайсыл түрүндөгү адамдар ушул көп ушул бетинде көйгөйлөр пайда болот? Өзү бет өзү төрткө бөлүнөт түрүчү. Төрткө бөлүнөт, э? Сухой, кургак, жирный кожа, комбинированный кожа болот, анан чувствительный кожа болот. Сезимтал, э? Сезимтал кожалар. Анан бизге көбүнчө кайрылгандар, эми көбүнчө эле кайрылгандар уже безетки менен көп кайрылат бизгечи. Бүдөлөр менен экен, э? Ошо жирный, майлуу беттер кайрылышат. Анан орто жаштагылар ушундай кайрылышат, где-то 20 жаштан баштап бир 27 жашка чейин ошо майлуу беттер кайрылышат. Анан уже 27ден баштап 50 жашка чейин уже кургак беттер кайрылышат, потому что алар только прыщтарга эле кайрылышат. Бетимде прыщ түшүп кетти, ушу бетим кургак болуп атат, ушуну өзүнө келтирип бер деп. Анан жаштар бетиме безетки түшүп кетти деп кайрылышат. Ошон үчүн мындай кургак беттер, мисалы үчүн, мындай да, үйдө домашний уходдон эле, мындай арзан эле базардан эле косметиканы алып алып эле үйдө эле колдоно беришет да. Үйдө эле колдонуп, анан өтө эле бетин кургатып беришет, жирный кожа делечи. Обезвоженность, ошо кургатып бергенден бети обезвоженный болуп, бир да тоналка сиңбей, наоборот, негативный воздействияларды таасирин тийгизип, бетте безетке, оном иштер көбөйүп кетет. Ошентип бизге мындай көбөйтүрүп, мындай оор түрдө келгенде анан кайрылышат да, өздөрү кетире албай калгандан кийинчи. Өзү башталыш эле мезгилде келиш керек. Жакшы, биз азыр бул жерге модель кызыбыз суранганбыз, э, суранганбыз келип бериңиз деп. Азыр бул кызга кайсыл процедураны көрсөтүп бересиз? Бул кызга мен чистка лица процедурасын көрсөтүп берейин деп чечтим, потому что бунун бети комбинированный экен. Мындай караганда, бул жакта мына Т зонасы жирный, көрдүңүздөр да, мындай Т зонасы. Майлуу экен, э? Майлуу беттер, могул жерлери, поралары өтө ачылган. Бул пораларын азыр маска коебуз, ошол маскалар пораларын кыйла кичинертет. А бул жактары уже сухой, карасаңыздар, өзү мындай карасаңыздар, уже билинет да. Демек, көйгөй бар экен да, э. Биз мындай карап, мисалы, мен карап сырттан бетинде эч кандай көйгөйдү деле байкабай турам да, а сиз болсо айтып атасыз азыр. Жакшы, бул төрөлгөндө эле ошондой түр болот да, э? Буга өзгөчө кам көрүү керек. Тип, мындай айтканда, баягы беттин деле түрү болот да: сухой, мындай кургак, майлуу беттер дегенде, ал ошо төрөлгөндө эле генетика катарынан, уже бизден ата бабабыздан калган неме. Жакшы. Бул жака азыр чистка, бир сыйра бетин арчып алайлы, тонер менен арчып алабыз. Азыр кандай тоник менен арчып атасыз, э? Азыр бир сыйра тоник менен арчып алайлы, анан бетин жуйбуз. Мына ушул бет тазалоонун дагы өз түрлөрү көп да. Анан мурда, мындан 10-15 жыл мурда, мен билгенден, косметология жаатында башка ыкманы колдонсо, бүгүнкү күндө такыр башкача да. Азыр эми бул өзгөрүүнүн эмнеси, айырмачылыктар бар? Азыр эми мындай айтканда, көп эле жакшы нерселер көп чыгып кетти да. Мындай базарда десең деле, базарда деле косметиканын түрү көп го. Ооба. Ошондой бизде деле техникада мурун, кандай десем, мындай азыр мурунку техникаларды, мурун жасалган, бир где-то 5 жыл, 6 жыл жасалганда, азыр үйдө деле жасап алса болот да адамдарчы өзүндөчү. Азыр бизде мындай башкача жаңы техникалар чыккан. Жакшы, бул атайын бет жуучу каражат, э? Атайын бетти жуучу каражат. Бул курамы кандай болот, эмнелер бар? Ичинде, бунун курамында мелкий скраб менен кошо аралашкан, атайын жирный кожага. Майлуу беттерге экен, э? Майлуу беттерге. Негизинен айтсаңыз, бетке кам көрүүдө, мисалы, сөзсүз түрдө бет жуучу каражаттар менен бет жуугула деп айтасыз да. Бирок бизде, мисалы, муну чындыгында айтыш керек, самынды көп колдонушат, айрыкча эркек кишилер, аялдар деле көпчүлүгү самын менен эле жууганын угабыз да. Самын менен жууса болбойт да, pH деген болот өзү беттечи. Самын менен жууса, мындай pH балансты кетирип таштайт, бет кургап, тырыш эрте, прыщтар эрте түшүп бетке. Анан эми көп эле баягы бетине безетки чыгып кеткендер көбүнчө самын менен жуушат го, бетим кургап калат, мындай өзүнө келип калат депчи. Кир самын менен жуушат. Ал илгерки ыкманы азыр колдонбош керек. Атайын биринчи умывашка менен бетти жууп алып, андан кийин тонер коюп, андан кийин ошондой. Тонер койсо, бетин, мисалы үчүн, кургак беттер бетти умывашка менен жуйт го. Жууганда беттер тартылышып калат да, ошодон улам кургак бет экенин билсе болот. Анан майлуу беттер бетин жуугандан кийин где-то 20 мүнөттөн кийин эле беттер кайра майланышып, жылтырап калат. Ошодон майлуу бет экенин билсе болот. Ошо мындай типи, өзүнүн бетин кайсы типке киришин билиш керек да ар бир адамчы. Ошого карап косметиканы да подбирать этип алыш керек. Косметиканы да мындай базардан, мисалы үчүн, бизде Ошто деле базарда көп го косметика саткандар, ошол жерлерден албаш керек да. Мындай эме болгон, билген адамдан алса жакшы да. Адистин кеңеши менен. Азыр эмне кылдык эми? Азыр бетин жууп алдык. Азыр бир сыйра. Бетин таза кылып жууп алдыңыз, э? Андан кийинки кадамды айтып өтсөңүз болот. Андан кийинки кадам: азыр биз пилинг коебуз бетине, легкий пилинг. АХА пилинг деген атайын өзүнүн кожасына байланыштуу. Мына, поралары ачылып көп болгон үчүн ошо пораларды бизге азыр ачып бериш керек пилингчи, жумшартып. Жакшы. Ал пилинг деп атасыз да, негизинен пилингти суукта колдонот деп айтышат го. Жок. Азыр эми жазда колдонсо зыяны жокпу? Пилингдин түрлөрү көп да. Түрлөрү көп, э? Кышта колдоно турган пилинг бул срединный пилингдер деп коет. Ал пилингдер баягы беттеги мындай бетти катмарын түлөп түшүрө турган пилинг да. Аны азыр колдонсо уже болбойт. Болбойт, э? Мындай легкий пилингдерди азыр иштетсе болот. Ар бир чистка, любой эле косметолог чистка кылаардан алдын бир сыйра пилинг иштетет. Баардык косметолог чистканын ичине кичине ачышат да бетиңер, э. АХА кислота болот мына пилингдердин ичиндечи. Обязательно пилинг иштетиш керек чисткада. Кооптуу эмеспи негизинен? Жок. Пилингди өз алдынча колдонуп алса? Үйдөбү? Үйдө өз алдынча колдонсо болбойт. Болбойт, э? Сулуулук салондордун, косметологиянын шартында колдонуш керек. Косметологияда колдонулат булар. Буларды өзү, мындай айтканда, бизде көбүнчө эле косметологдор үйгө сата башташты. Андай сатып албаш керек. Себеп? Үйдө күйгүзүп алышы мүмкүн да бетинчи. Бетин күйгүзүп алышы мүмкүн. Күйгүзүп, бети ожог болуп калышы мүмкүн. Азыр мына пилингди койгондон кийин бунун деле убактысы болот да өзүнүнчү. Убакыт саатын косметолог карап туруш керек. Анан анча мынча эме кардарлар келет да, ушундай бир мындай косметологдор ушинтип пилинг сатты эле мага үйгө, ушундай болуп бетим ушундай дак болуп калды деп. Анан айтам, мындай домашний уходко башка пилингдер берилет, легкий, беттин катмарын өлтүрбөй турган, мындай жаман начар кылбай турган. Анда агрессивный пилингдерди только косметологдун көзөмөлүндө болуш керек. Жакшы, эми канча мүнөт кое турабыз? Азыр 2 мүнөттөн кийин жуйбуз. 2 мүнөт кое турабыз, э? Жакшы. Негизинен мына ушул жазында көбүнө эсе ушул бетим түлөйт, анан бетимде сепкил пайда болуп калат деген суроолор келе баштады да. Ушул боюнча айтып берсеңиз, бет эмне үчүн түлөйт? Бет эмне үчүн түлөйт? Бет өзү мына жазга маал өзү баарынын эле бети эме болот, обновление болот. Күзгө маал жана жазга маал обновление болуп, обезвоженность болот да кожадачы. Кожага, мындай айтканда, кургай баштайт, э? Организмге суу жетпей калат. Бизде мына эпидермис, дерма деп үч түргө бөлүнөт да. Дермада водный гель деген болот. Ошо водный гель бара бара азайган сайын, биздин ошо водный гель азайган сайын бет кургап, түлөй баштайт да. Ошон үчүн саат анча мынчалар күнүнө 2 литр суу ичиш керек дейт го. 2 литр сууну дагы биз обедке чейин ичишибиз керек, 2ге чейин, түштөгү обедке чейин. Анан обедтен кийинки суу уже бул ишик болуп калат да, действиясын бербейт. Шишип кетет, э? Анан сепкилдери көбөйгөндөрдү, көкөй, биз сепкилдерди көп эле кетирип жатабыз эме кылып. Бирок жазга маал эми сепкил өзү генетический да, ал кетпейт. Мындай айтканда, жазга маал кичине биз кетиребиз, азайтып, мындай азыраак болуп билинбей калат. Билинбей калгандан кийин кийинчерээк уже кайра мына күн ысыкта SPF крем колдонбой, фактору бийигирээк кремдерди колдонуш керек. Если колдонбосо, сепкилдер анан иштер көбөйүп чыгып кетиши мүмкүн. Жазга маал только SPF крем менен жүрүш керек, күндөн этиятташ керек, шляпа кийип, кепка кийип, ошентип жүрүш керек. Эмнеге башка аймактарда, мындай Россияга же башка жака барсаң, көбүнчө күндөн сактанам деп аялдар ошентет го, бизде антип сактанышпайт да. Бизде сактанбай эле SPF кремди дагы мынтип коюп алып, эртең менен эле коюп алып, кечке койбой жүрө беришет. SPF кремди өзү ар 2 саат сайын коюп туруш керек. Ошол эле учурда, мисалы, бизде аябай күн катуу тиет деп айтып калышат, күн ысык дагы болушат, ошондуктан өзгөчө күндөн коргош керек деп айтылат да. SPF фактор где-то 50-60 факторду колдонуп жүрсө болот. Ар 2 саат сайын колдонуш керек. Еще кепка, шляпа кийип жүрсө, мындай тырыш дагы түшпөйт да бетке. Жакшы, анан ошол күндөн коргоочу бет майлар деп калдыңыз да. Мисалы, бүгүнкү күндө чындыгында ар кандай фирмалар бар, ар кандай ыкмада жасалгандар бар, көп да. Эми тандап алам десеңчи, сиз айтмакчы, базардан барып тандап алышат же болбосо атайын дүкөндөргө барып тандап алышат. Бул деген эмнесине караш керек, кайсынысы өзгөчө коргойт ошол сатып алганда? Өзү биз караганда, ичинде, мисалы үчүн, мындай SPF да, мынтип алып туруп майлуулугуна карашыбыз керек, SPF тин факторунан. Акчасы деле көп эле роль ойнойт өзүчө. Мындай айтканда, бизде баягы арзан, берки 300 сомдук, 400 сомдук аптекадан алган SPF калар, алар уже мындай SPF ичинде жок да. Акыркы время корейский SPF терди интернетте дагы адамдар көрсө керек. Корейский SPF тер баягы 50, 60 деп, 100 деп чыгарып кое беришет го, аларда даже 15% жок экен да. Профессиональный косметиканы колдонгон өзү жакшы, жыты жок болуш керек. Натуральный косметика болгон болсо, жыты жок болуш керек, потому что ошодо жыты жок кремдерде бизде кислоталар, химикаттар жок болот. Бет майларды сатып алганда жыты жок болуш керек экен, э? Жыты жок, мындай өтө эле майлуу болуп калса деле болбойт. Ар бир, мисалы үчүн, SPF тин деле түрү бар да. Бул жактыкы комбинированный кожа болуп атабы, бул жака отдельный SPF алат, анан сухой кожага отдельный SPF алат. Жакшы, ошондо бул майлуу, анан кургак аралаш да, жарым бети кургак. Анан эки ошондо күнгө коргоочу бет майды колдонобу же бирөөнү? Жок, бирөөнү эле. Атайын комбинированный кожаларга дагы SPF тер болот да. Ошондой деңиз. Азыр эмне кылдык? Тазалап алдык, э? Азыр тазалап алдык. Бул жанагы койгон, мисалы, поралардын дагы ачылышына жардам береби негизинен, э? Поралардын ачылышына жардам берет. Азыр пораларды ачыла турган өзү пилингден кийин, пилинг, мындай айтканда, биринчи эме, умывашка менен жууп алабыз. Пилинг экинчи этап. Эми үчүнчү этап бул азыр гидрирующий гелди алып, бетин дымдап коебуз. Эми ошол поралардын ачылышына жардам берет экен да, э? Жок, бул жумшартып берет. Жумшартып берет, э? Пораларды өзүбүз ачып. Бул деген курамында эмнелер бар? Бул курамында булар натуральный. Натуралдуу экен, э? Эмнеден жасалган дегеним да, кандай витаминдер, балким, витаминдер да бардыр? Жок, бунун ичинде витамин эмес, бунун ичинде деле кислоталар бар. Атайын бетти мына эме жумшартып бериш үчүн. Жумшарта турган, э? Атабы, мына Кара деңиз деп коет го. Булар баары жогу эле израильский да. Ошо Кара деңиздин атайын өзүнүн чөптөрүнөн алынган да, деңиздин астындагычы. Ошондой, жакшы. Мурда ошол бетти тазалоого кайта турган болсок, мурда, мисалы, косметологияга кире турган болсоң, ал жерде бетти буулайт, ромашканын буусуна буулап туруп, анан механикалык түрдө тазалаган учурун билебиз да. Ошол менен азыркы тазалоонун айырмачылыгы эмне? Буулап тазалаган азыр деле бар, просто бул жерге баягы аппаратты алып келген эме болбойт. Мурун, мисалы үчүн, мындай гелдерди койбой эле ошо буулап жумшартат эле да. Азыр мындай гелдер оңоюраак, гелдер чыгып калган үчүн ушу менен эле, буну холодный гидрирование деп коет. Ошон үчүн азыр ушундай гелдер эле колдонулуп калды да, оңоюраак болупчу косметологдоргочу. Жакшы, болдубу? Болду. Эми эмне кыласыз? Азыр пленка менен жаап коебуз. Пищевая пленкалар болот атайын. Ошо менен бетин жаап коесуз. Канча убакыт туруп турат? Бир 15 мүнөт турат. 15 мүнөт туруп турат экен, э? Жакшы, бизге телекөрүүчүдөн суроо келиптир мындай деп: «Саламатсыздарбы, беттеги сепкилди кантип кетирсе болот?» деген суроону калтырыптыр да. Сепкил өзү 100% кетпейт, 100%га өзү сепкил кетпейт да. Сепкил генетика, анан жазган маал уже сепкилди кетирбейбиз. Кышта келип, кичине азайтып кетип, билдирбей. Билдирбей, мындай билинбей калат го. Кичине агартып койсо болот бетти, бирок жазга маал кайра эле ошол сепкилдер кайра чыгат. Эмне үчүн? Же бет териси күйгөндөн улам ошондой болобу? Жок, бет териси күйгөндөн улам эмес, бул уже генетикадан, анан өзүнүн нарагынан уже сепкилдер чыгат да. Өзү меланоцит деген болот денедечи. Меланоциттер өзүнүн түстөрү болот, меланин деген өзү клетканычы түстөрү болот. Ал клеткага, мисалы үчүн, сепкили бар адамдардыкы меланоцит карараак болот. Дагы бар адам мындай карараак, кара адам, ак адам болуп бөлүнөбүз го биз деле. Адамдын фототиби алтыга бөлүнөт да: ак адам, кара, анан өтө аппак. Кара тору. Ошого байланыштуу болот? Анан сепкилди көбөйүп кетишке көбүнчөсү айтат да, жазга маал эле көбөйүп кетет, сепкилим өтө эле көп болуп кетет мындай деп айтышат. Ал сепкили көбөйгөнүнө байланыштуу баягы SPF крем, күндөн сактоочу кремдерди колдонушпайт да. Бетти коргош керек? Бетти коргосо Баш кийим кийиш чыкпайт. керек, баш кийим кийиш керек. Анан бетти коргой турган Ар 2 саат сайын. SPFтерди коюп тура турган болсо, демек, ал көрүнбөй эле жүрө берсе болот экен да. Ооба. Сиздер, мисалы, жок кылабыз дедиңиздер да, бул бет терисин агарта турган кандайдыр бир каражаттарды пайдаланып эле мындай Лазерный аппарат бар. билдирбей турган кылып бересиз да? Жок, лазерный аппарат бар, ар бир пигментти өзү атып чыгат. Пигментти атып чыккандан кийин пигменттер, ошол пигмент күйөт да, мындай айтканда эле, бир жеринде пигмент болсо, ал күйөт, күйүп, ал түлөп, картайып, бир где-то карайып, где-то бир жумада, 14 күнгө чейин өзү түшөт жара болуп. Ошол жер эле за счет этого эле агарып калбаса, так мындай эме болбойт да. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы, менин бетим аябай майлуу дейт, өзүм 9-класста окуймун дейт. Анан бетиме дейт, мындай немелер көп чыгат дейт да, бүдүрлөр көп чыгат дейт. Эмне кылсам болот? Анан бүдүрдү сыкканга болобу, болбойбу дейт. Бизде бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе ошол: бетиңе бир нерсе чыкканда сөзсүз түрдө жашпы, карыбы, баардыгы тырнай баштайт да, ушуну жок кылып салсам, кичине шишип калды, ичиндегисин чыгарып койсом депчи. Өзү Бул үйдө туурабы? Үйдө мындай, үйдө көбүнчө эле үйдө сыга беришет да, мурдун карап алып эле күзгүдөн сыгып, баняга барса деле парга кирип чыгып эле кайра сыга беришет го. Андай болбойт. Биз атайын стерильный мындай эмеде өзүбүз тазалап беребиз, чистка кылып, аппараттар менен. Жөнөкөй эле, обычный эле мындай кол менен сыккан өзү болбойт да. Мындай айткандачы, үйдө эле колун, даже колун обработка кылышпайт, даже марлини колуна ороп алышпайт. Ал лучше чисткага келип, бизге эме кылып, анан кишечниктерин тазалаш керек. Бетине бүдүр чыккан, бул обязательно кишечниктен. Дак, бүдүрлөр өзү мындай ички орган, кишечниктен көбүнчө эме болот да, мындай бүдүрлөр чыгып, бет бузула берет. Жакшы, мисалы, сиздерге келди, келгенде эле процедураны баштабай, кайсы бир анализдерди тапшырыш керек экен да? Бизге Кандай келгенде анализдерди тапшырыш керек? Эми мындай караганда, бетин карап эле биз көбүнчө билебиз да каер ооруп атканынчы. Биз биринчи келгенде эле чистка кылып беребиз, биринчи процедура. Чистка кылып туруп, анан анализдерди жазып беребиз. Ошо процедурасын алганча эле анализдерин тапшырып, лечение ала берет. Если эме болсо, өзүбүз лечение жазып беребиз атайын. Жакшы, мындай деген суроо калтырыптыр: бетте ушул бүдүрлөрдү кантип кетирсе болот дейт. Ушул бетти тазалап эле кетирип койсо болобу же дагы бир башка дары дармектер да жазылабы? Чистка менен бетти тазалап кетирсек болот бүдүрлөр. Если мындай черные точки, комедондор болсо, кетирсе болот ошо. Жакшы, азыр бул кызыбыз канча мүнөт турат? 15. 15 мүнөт турат экен. 15 мүнөттөн кийин анан кийинки этапка өтөбүз. Азыр биз эфир бүткүчө толук көрсөтүп бере алабыз да? Толук бүтөбү? Ооба, бүтөт. Жакшы, анан мисалы, өткөн куракта ошол беттерде бүдүрлөр пайда болуп, анан бетте өзгөрүүлөр болот да. Ошол учурда, мисалы, алдын алып эле бетте ушундай бүдүрлөрдү пайда кылбай койсо болобу деген суроо калтырыптыр да. Алдын алып Эмне кылыш керек, мисалы, жаш өспүрүм кыздар, балдар? Жаш өспүрүм кыздар, мындай жашы өткөн сайын бизде мындай да, организм деле мындай карыйбыз да. Карыганда, жаш өткөн сайын уже майлууну азыраак жеп башташ керек. Бизде койдун майынан аш кылып алып, аш жегенде вообще эле эме болуп калат да, боорубузга күч келет, өтүбүзгө күч келет, ашказаныбыз ооруйт. Ошон үчүн алдын ала эле мындай ден соолугу чын адамдын бети деле таза болот өзүчө. Ден соолуктан, ички организмден бүт нерсе. Ошон үчүн жаштарга кеңешим кандай десем, азыртадан баштап уходду баштаңыздар. Домашний уходуңуздар жакшы болсо, эң самый главный домашний уходдон. Үйдө бизден косметологко кайрылганыңызда биз 30 эле процент жардам беребиз, калган 70% өзүңүздөрдөн. Үйдөгү колдонуучу кремдериңиздер, умывашка гелдериңиздер жакшы болсо, ал уже все да, мындай өзү эле мындай жакшы эле кылып жүрөт да бетинчи. Жакшы. Саламатсыздарбы, беттеги тактарды кетириш үчүн дейт, кандай каражаттарды пайдаланса болот дейт. Бүгүнкү күндө мисалы так болуп калат, кээде күндөн улам пайда болот, кээде туура эмес кам көрүүдөн, кээде мисалы төрөттөн кийин пайда болот айрыкча айымдардачы. Анан кээде бөйрөгүндө кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болсо, ошондон улам да пайда болуп калган учурлар болуп калат да. Анан бул тактарды мисалы кетиребиз деп ар кандай ыкмаларга барып көргөн учурлар да болуп калат да. Азыр эмне кылса болот? Мисалы, бизге азыр косметологко кайрыла албаган дагы мисалы жарандарыбыз бар да. Үйдө. Азыр үйдө кантип кам көрсөк болот, канткенде биз кетиребиз деген. Биздеги көбүнчө аялдар бетин күйгүзүп алып келишет. Баягы «День и ночь» деген, «Зеленый чай» деген крем болот экен, базарда сатат экен, 100 сомбу, 200 сом экен. Ошону колдонуп алып, бетин күйгүзүп алып келгендер көбөйү көп болуп атат. Өзү көбүнчө эле аял кишилер ошентип келишет да. Анан мен сиздерге мындай сунушум: ошо кремди вообще колдонбоңуздар, жардам бербейт. Кетирсе дагы временно эле кетириши мүмкүн. Дакта бул биринчи очередь ошо кишечникти тазалаш керек. Тазалаганда дагы бизге келсеңиздер, биз мезотерапия жасап беребиз. Мезотерапия жасап, кичине легкий пилингтерди жасаганда кыйла бет агарып, өзүнө келип калат. Анан домашний уходдо петрушка менен, петрушканы эле, обычный петрушка болот го, ошону эле кайнатып туруп, бетиңиздерге маска кылып койсоңуздар болот. Даже тонердин ордуна ошо петрушканын жидкостин колдонсо болот да. Жакшы, мына ушул ыкманы пайдаланса эле болот. Анан сиз айттыңыз да, ошол петрушканы пайдаланыш керек, көк чөптөрдү деп калдыңыз да, болбосо кинза деп коет э. Кинза эмес, петрушкасын. Петрушкасын колдонсо болот. Анан аны мисалы койгондон кийин биз масканы жасайбыз дагы, ошол замат эле күнгө чыгып кетишибиз мүмкүн, башка башка болушу мүмкүн да. Күндөн сактаныш керек. Анда тескери таасирин тийгизип койбойбу негизи? Эми күндөн бетинде дагы бар адам өзү күндөн сактаныш керек да. Мындай күндөн этиятташ керек. Даже бети жок адам күндөн сактаныш керек. Даже биз мындай мынтип чыгып алып, эшикке SPF кремсиз чыкпашыбыз керек да. SPF кремсиз чыкпасак. Бетинде дагы жок адамдар дагы сактаныш. Дагы жок. Мисалы үчүн, бетинде дагы жок адамдар эме Ысык Көлгө барып, без SPF кремсиз барса, бетин күйдүрүп алышы мүмкүн да. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар? Сурообуз: мына ысыкта мына бетибизге баягындай майда майда бүзүр чыгып берет да. Кара точкаларбы? Рахмат. Ушул бетибизге майда майда бүдүрлөр чыгып кетет дейт, эмне кылсак болот деген суроо калып атат. Өзү аял кишилердин мындай беттин катмары болот да. Аял кишилерге караганда эркек кишилердин беттеги катмары жоонураак болот. Калың болот э. Калыңыраак болот да. Анан эркек кишилер көбүнчө мындай диета кармабайт да. Диета кармабай эле мындай майлуу майлуу заттарды көп жешет. Ошон үчүн бизде мындай эркек кишилер ошо чисткага эле келсин деп айта алам, башка мындай айтыш неме жок да. Чисткага келип, бетин ошо кара точкаларын тазалап, анан диетаны жакшы кармаса, бетинде уже кара точкалар деле чыкпай калат. Жакшы, негизинен ушул дарыгер косметологдор айтышат, адам баласы бетинде көйгөй барбы, көйгөйү жокпу, бир айда бир ошо бетин тазалатып туруш керек деп айтышат да. А кээ бирөөлөр тескери ойлорун билдиришет: эгерде бетиңди тазалатып турсаң, анда сенин бет териң ошол нерсеге көнүп калат дейт да. Сиз кандай жооп берет элеңиз? Эми мына мурунда кара точкалар бар го, көбүнчөсү ошол көйгөй менен келишет да чисткага келердечи. Мурундагы кара точкаларымды кетирип бериңиздер деп. Мурундагы кара точкаларды кетиргенде эми мына бир ай өтөт го, бир ай өткөндөн кийин уже азая баштайт. Азайганда дагы анан кайра чыгат. Эми чыкканда алар эми кандай десем, өзү мындай кыжырланышат да, кыжырланып кайра келишет да. Ал көнүп калуу эмес, ал өзүн мындай уход кылуу деп мындай түшүнүш керек да. Бул өздүк гигиенаны сактагандык деп да эле билсек болот да. Ал бетинде кирлер алынат дегендей. Ооба да. Мисалы, биз үйдө атайын каражаттар менен бет жууганда бул толук таза болбойт да э? Толук таза болот, бирок мындай айтканда, поралар, ачык поралар жабылып калат да. Аны только биз чыгарып беребиз да, мындай айткандачы, косметологический процедура менен чыгарабыз. Ошол пораларды кичирейте турган маскалар болот атайын. Барбы ошондой каражаттар? Бар. Ошол нерсени, мисалы, ай сайын кайрылбай турган кылып дарыласа болобу негизи? Ай сайын кайрылбай турган кылып дарыласа, бирок ай сайын чистка, жирный кожалар келиш керек обязательно, майлуу беттер обязательно келиш керек. Анан сухой беттер кайрылбай эле, үйдө эле мынтип жакшы уход кылса, аларга чистканын деле кереги жок, потому что мындай кургак беттердин поралары деле жабык болот, комедондор деле билинбейт. Алар уходду, самый главный, уходду жакшы кылыш керек. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, кандай сурооңуз бар, урматтуу көрөрман? Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Бизге мындай суроо пайда болду бизде. Биздин, получается, после родов моюндарыбызда, могу беттерибизде бир аз тактар калып калды, сөөдөрбү, майда, непонятный да, кара тактар. Мондай эме эмес, пигментные пятна жана веснушки эмес, непонятный кара точкалар. Ошону кантип кетирсе болот? Азыр эмизбейсизби? Бизден алыстап кетиптир. Ал дактарды өзү кетиргенде ошо мезотерапия, бизде лазер бар, бирок азыркы мезгилде болбойт. Азыркы мезгилде только мезотерапия менен кетирип бере алабыз. Анан лазерди кышында, лазер, пилингдер менен кышында толук түрдө кетирип койсок болот, бирок ал үчүн өзүнүн организми дагы таза болуш керек. Если организм таза болуп, мисалы үчүн, мындай ден соолугу чың болуш керек да, мындай айткандачы. Ички органдарында кандайдыр бир көйгөйлөр болбош керек, ичеги карын оорулары болбош керек, ошол эле учурда ич катуу болбош керек, ашказаны оорубаш керек. Ошондой, если ошондой ич катуу болбосо, ашказаны оорубай турган болсо, биз 100% кетирип беребиз. А если ичиндеги, ички организминде проблема бар болгон болсо, 100% биз кетире албайбыз. Бизди кетирген чакта да кайра чыга берет да дакчы, ошол эле ордунан. Мезотерапия деп калдыңыз, бул кандай, бетине укол берилеби, кандай? Мезотерапия бул витамин, ичинде С витаминдер болот, А витаминдер болот. Атайын беттерге витаминди киргизип беребиз да, мындай айткандачы. Ошо за счет С витамин, мына аптечка, көбүнчө ойлойт экен да, эми аптекадагы эле витаминди алып эле бетке сая беришет депчи. Анан жок, андай эмес, бизде только баягындай атайын эмеден, тесттен өткөн эме, сертификаты бар витаминдер болот, ошолорду жасайбыз. Где то бир эле процедура жасагандан кийин эле беттер кыйла агарат. Анча мынча кардарларым келет, ушу витаминден полностью эле бетиме эле жасап койчу депчи. Анын эч кандай зыяндуулугу жок. Адамдар ойлошот экен, ушу бетке укол десе эле, ал жаман коркунучтуу, үйрөнүп калат бетим, мындай болуп калат депчи. Анын эч кандай зыяндуулугу жок, алар жөн гана витамин. Больницага деле барсаң деле витамин алып атпайсыңбы. Ошондой. Жакшы, бизде байланышта көрүүчүбүз бар, анда кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсызбы, кош келипсиз, биз сизди угуп жатабыз. Бере берейинби? Эме, алло, бизде кичине 11-класстын балдары бар эле да. 11-класстын балдары 11ди быйыл бүтөт. Мына чекелеринде, мына беттеринде бүдүр чыгат да. Суроо түшүнүктүү болдубу? Беттеринде бүдүр чыгат дедиби? 11-класстын балдары дейт. Мисалы, 9-класстан баштап бүдүр чыга баштайт өспүрүм балдарды карай турган болсокчу. Анан бүдүрлөрдүн да түрлөрү көп да. Кара чекит сымал жана кызарып, анан кийин же чоң чоң болуп чыгат да. Безеткилери. Булардын айырмачылыктары, анан кантип буларга кам көрүш керек? Ар бирине ар башка кам көрүш керек го. Ар бирине, ооба, сөзсүз түрдө башкача кам көрөбүз. Мисалы үчүн, безеткилер болот. Бул өтүшүп кеткен безеткилер, бул демодикоз оорусу деп коет, бетте курт болот. Баягы эле айтып кеткендей, баягы синофланды колдонгондор ошо куртту пайда кылып алышат да, негативный воздействиядан. Анан беттин терисинде курт болот. Беттин терисинде курт болот, демодикоз курту болот. Анан кара чекит, мындай кара точкалар деп коет, черные точки деп коет. Ал черный точки мына мурдубузда эле турган нерселер, ошо мына беттин эки четтерибизге чыгат, пешенелерибизге чыгышы мүмкүн. Ал анан ак миллионуму деп коет, ал болсо аппактар, ошентип айырмаланат да. Көздүн айланасына чыгат. Көздүн айланасынан көбүнчө чыккан. Ал көздүн айланасында ошо миллионумдар чыккан, ол эми ашказан оорудан чыгат. Анан кара чекичте эме, баягы кара точкалар, анан безеткилер көбүнчө эме, кишечниктен, ичи катып, кыйналып жүргөн адамдар ошондой эме болот. Сөзсүз түрдө, если бетине угри чыгып, мындай кыйналып жүргөн балдар болсо, алар. Балдар, жаштар бетине обязательно диета кармаш керек. Майлуу тамактар, только паровый тамактар, мультиваркада, азыр өнүгүп калды го мультиварка, бар жогубузда эле бар, мультиваркадагы тамактарды жеш керек. Ширин, ачуу жебей, өзүн жакшы караса, где-то бир жуманын ичинде эле бети өзүнө келип калат, эме, безеткилер деле чыкпайчы. Бизге бир эки плазмотерапия процедураларга келсе, анан ошо менен эле биз вообще мынтип кетирип коебуз да, домашний уход дагы жазып беребиз өзүбүз. Жакшы, азыр биздин Болуп калды. Болуп калды окшойт. Кийинки кадамдарга өтө берсеңиз. Кийинки этап: уже биз бүгүн бул жакта аппаратный чистка кылабыз. Атайын аппараттын жардамында тазалап берет экенсиз. Өзү чистканын деле түрлөрү көп да: аппаратный, механический болот, анан комбинированный чистка болот. Аппаратный чистка — бул только аппарат менен кылган чистканы айтылат. Анан механический чистка — бул кол менен жасала турган чистка. Азыр аппараттар чыгып, косметология өтө өнүгүп кеткен. Мисалы, аппараттардын да түрлөрү көп да? Аппараттардын түрлөрү көп. Чисткада биз алмазный пилинг, аппаратный чистка кылганыбызда алмазный пилинг, эме, УЗИ чистка, ошентип иштетебиз да, гидропилингдер болот. Ыңгайсыздык жаратпайбы булар жасап атканда? Мисалы, эмне сезимдер болот келген кадарда? Кадарда ыңгайсыз деле жаратпайт. Эч кандай оорутуу болбойт? Жок, аппаратный чисткада оорутуу болбойт. Анан механический чистка кылганда бир аз ыңгайсыз болот. Чистка мындай болезненная процедура болот да. Бир аз оорутуу болот экен. Жакшы, азыр көрсөтөсүзбү аппаратыңызды эми? Аппарат менен азыр жасайбыз. Байкадыңызбы, жумшарып калыппы бет? Бети жумшарып, мына поралар дагы ачылып, уже чыга баштаптыр сыртка. Жакшы. Негизинен мына ушул бул аппараттын да башка түрлөрү да барбы? Түрлөрү өтө көп. Өтө көп. Бетке кандайдыр бир жаракаттарды келтирбейт э? Жок. Келтирбейт. Азыр иштей баштады. Бул чистканы жасаганда суу алып туруп жасаш керек, өзү бет суу муңдашып туруш керек. Бул аппаратта өзү чыгарып берет, көрүп тургандайчы. Өзүнүн нымы бар экен. Жакшы, мына ушул бет тазалатканга да өзгөчө эмнелерге көңүл буруш керек? Мисалы, ар бир сулуулук борборлордун өзүнүн ыкмалары бар да, мисалы, ар бир косметологдордун өзүнүн ыкмалары бар дегендей да. Ушуну башынан кайталап кетиңиз. Мисалы, ар бир косметологдун өзүнүн ыкмалары бар да, тазалоо ыкмалары да. Ошолордун айырмачылыктарына токтолуп кетсеңиз дегеним да. Өзү ыкма бирдей эле болот баарыбыздачы. Бирдей эле болот. Өзгөчөлүгү деле жок, анча мынча мындай кошумча процедураларды кошуп коебуз, ошодон айырмаланып. Көбүнчө эле тазалыкка көңүл буруш керек чистка кылып аткандачы. Тазалык жакшы эле болсо, анча көбүнчө кардарлар келет да, чисткадан кийин бетим угри чыгып кетти, андай болуп кетти, мындай болуп кетти депчи. Ошо бир эле нерсени стерилизация кылбай эле, кайра кайра эле бир эле адамга спирт менен арчып эле иштете берген да. Ошондон улам бетке инфекция түшүрүп, мындай микроб түшүп калат да. Микроб түшүп калат экен. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы, мен 32 жаштамын дейт, бетимде төрөттөн тактар калган дейт, аны кантип кетирсе болот деген суроо калтырыптыр да. Негизи кетеби? Көбүнө эсе, мисалы, айымдардын көйгөйлүү маселеси десем да болот да, ушул такка байланыштуу аябагандай көптөгөн суроо келди да. Такты кетириш көп мынтип эми айта беришет да, оңой эле кетириш депчи. Кетириш оңой эмес. Мезотерапия, пилингдердин курс алып, анан кетирет. Анча мынчалардын каражаты жетишпей калат, еще анча мынчалар убактысы болбой калат. Анан биз лечение кылып баштаганда эле кардарларыбыз леченияны эме кылып коет, кичине агарып чыккандан кийин элечи. Токтотуп коет э? Токтотуп коет. Ошону толук түрдө алыш керек. Толук түрдө леченияны алгандан кийин анан бети кетип, жашынып калат. Анан бир ай эмес, 2 ай, 2 ай каттайт. Аны деле, мисалы, мезгилге жараша жасалабы же болбосо? Жок, жай мезгилинде деле жасаса болот өзүчө. Анан кыш мезгили келгенде бир сыйра үстүнөн пилинг жасап койсок, бет агарып, жашынып калат да, толук түрдө кетет. Жакшы, азыр биздин модель кызыбыз бул канча жолу бет тазалаганга келиш керек экен? Азыр карап, жасап атып билип атасыз да негизиненчи. Бул кызыбыз бир айда бир жасатып койсо болот, анан кышта бир сыйра глубокий пилинг жасап коюшубуз керек экен. Даже мезотерапияга барса болот. Могул жерде поралары кыйла кичине, мезотерапияга барсачы, поралар өтө ширин көп жейт окшойсуң. Неме эмеспи, жаш эмеспи бул? Жаш кыз да. Азыр эми азыртадан эле ошол мезотерапияга барып калса, кандай болуп калат деген да. Ал мезотерапиянын эч кандай зыяндуулугу жок, ал бир гана витамин. Ал 17 жаштан уже болот. Витаминди жегенде биздин беттерибизге барбайбы? Витамин. Витамин жегенибизде азык түлүктөр менен. Азык түлүктөрдөн витамин деле жеткизсек болот. Бетибизге эмес, общий терибизге барат да, мындай айткандачы. Мисалы үчүн, больницада эле витамин С алабыз го. Алганыбызда дагы денелерибизде байкасаңыздар, дене кыйла барат да витамин алгандачы. Жакшы, кийинки суроо самындарга байланыштуу көп келип атат да негизиненчи. Кир самын колдонсо болобу? Анан атайын бүдүрлөрдү кетире турган, мисалы, жарнамалап чыккан самындар бар дейт да, бүдүргө каршы дейт ар кандай. Аларды колдонсо болобу? Алардын кандай таасири болуп калышы мүмкүн, терс таасирлери? Самын колдонгондо мындай бетти өтө кургатып салат биринчи очередь, анан бетке тырышты бат түшүрөт. Буруш түшүп калат экен, э? Анан самынга көнүп калат, кийин башка нерселер жакпай калат да. Жакшы, анан негизинен мына ушул жашаган жерине дагы карап өзгөчө кам көрүү керек деп дагы айтылат экен да. Мен ушу маалымат булактардан окуп калдым эле. Мисалы, шамалдуу жерде, тоолуу жерде жүрө турган болсо, өзгөчө дагы кам көрүү керек, анан шаарда жашай турган болсо, дагы башка кам көрүү дегендей. Сиз ушуну адис катары айтып түшүндүрүп берсеңиз. Тоолуу аймактарда, бизде мындай тоолуу аймактар көп го. Ошол жерде питательный кремди көбүрөөк колдонуш керек. Питательный крем бул бетти мындай, питательный кремди көбүрөөк колдонуш керек. Кыш мезгилинде, мисалы үчүн, биз питательный колдонобуз да көбүнчө элечи. Жаз мезгилинде уже башка болот. Тоолуу аймактарда шамал көп болгон үчүн көбүнчө купероз менен келишет да беттичи, бет кызарып, мындай өтө эле. Кызыл тамырчалар пайда болуп калат э беттерде. Негативный воздействиеден ошентип пайда болуп калат. Ошон үчүн тоолуу аймактарда сууну ысытпай эле жүрө беришет беттичи. Жылуу болуш керек, э? Кичине жылуураак болуп жүрүш керек. Күн сайын уходду унутпаш керек, бетти жуушту унутпаш керек. СПФ кремдин бизде эртең менен коюп эле, кеч дагы бир жолу коюп койгон болбойт да, ар 2 саат сайын колдонуп туруш керек. Алар СПФ кремдин составында бар, что ал бир гана күндөн сактабайт да, чаңдан, шамалдан сактайт да. Өзүңүз билесиз, негизинен айтып келесиздер да, ошол бетти эки жолу жууш керек, эртең менен анан кечинде деп да айтасыздар. Анан мисалы, биз көбүнө нерсе шаар жеринде, мисалы, сууда хлор бар, э? Анан ошонун дагы бетке терс таасирлери бар деп айтып калат да, ушул боюнча айтсаңыз. Ооба, сууда хлор бар. Ошонун өзү сууну алып туруп, кичине тындырып коюп, анан бетти жууган жакшы да. Анан сууну биз эми гелдер менен жууп атпайбызбы? Гелдер менен жууп туруп, сразу эле тонер коюп, өзүнө эме кылып койсо болот. Анан кичине тындырып койсо өзү жакшы. Суунучу тындырып алып, ылымчылык кылып жууганычы, орто температурада, орто. Аппарат менен канча мүнөт тазалайсыздар? Болду, уже бүттүк. Бүтүп калды. Сиздер кайсыл бешенесин, э, баш, маңдайын, анан мурдулардын айланасын тазалап бердиңиз. Ушулар. Башка жагында көйгөй жокпу? Жок экен. Жок экен, э? Анан аппарат менен тазалагандан кийин кийинки кадамды да көрсөтүп берсеңиз болот. Болду. Азыр кызарып чыкты, бирок кызарганы кетет да, э? Кетет бүгүн. Убакыттан кийин. Азыр атайын порасын жаба турган маска коебуз. Жакшы, азыр бизде 5 мүнөт убакыт калыптыр эфир бүтүшүнө. Азыр маска коебуз, андан кийин кадамдарды дагы айтып койсоңуз болот. Анан бизде мындай деген суроолор калыптыр: үй шартында дейт, сүттөн маска жасаса болобу, ошол эле учурда бадыраңдан, помидордон маска жасап турсак болобу, анын пайдасы барбы? Анан кайсыл типтеги бет терилерге кайсыл маскалар үй шартында натуралдуу азыктардан пайдалуу деген суроолор калтырыптыр да. Үй шартында огурцыдан, эме, бадыраңдан жасаса болот. Бадыраң дагы өтө жакшы жардам берет, ал любой эле типке кете берет кожанычы. Анан сүттөн жасаса болот, сметанадан жасаса болот, бирок алар мына бет, баягы чувствительный беттер болот го, ошол беттерге туура келбейт. Безеткилерге, мисалы үчүн, безеткилер бар болсо, аларга овсяный маска жасасак болот үй шартында. Жакшы, мындай деген да суроо калтырыптыр: бизде безетки бар дейт, негизинен үйдө дейт, перекисти колдонобуз дейт, бул туурабы, туура эмеспи? Жок, болбойт, перекись вообще болбойт. Перекись, мындай айтканда, беттин мына сырткы катмарын, мындай защитный барьер болот да беттегичи, ошону жок кылып таштайт. Жакшы, азыр бул маска эмне кылат? Бул маска азыр мына поралар, айттым го, поралар өтө эме экен. Ачылып калды, э? Пораларды жабат, еще бетти увлажнение кылат. Нымдандырат экен, э? Андан кийин дагы эмне кылат? Бет кыйла агарып калат азыр эме кылгандан кийин, чыгаргандан кийин. Жакшы, саламатсызбы, сизге кантип байланышсак болот деген суроолор көп калтырыптыр да, балким, айтып коесуз. Бизде Инстаграмдан эле издесе болот, «Косметолог Омарова» деп издесе, мен өзүм чыгам дегендей да. Ошол жактан кеңештер, онлайн кеңеш бере аласыз, э? Берем, э. Жакшы, кээ бирлер айтат, мисалы, сөзсүз түрдө косметологко кайрылыңыз, келиңиз деп айтышат да, кээ бирлер онлайн кеңеш берсек дагы жардам берет. Негизи сизден онлайн кеңеш алып эле ушул бетине кам көрсө болот да, э? Болот, бирок анча мынча көйгөйлөр бар да, анча мынча беттер бар, что бет, мен айтам көбүнчө, бетиңизди сүрөткө тартып жибериңчи дейм. Если бети жакшы состоянияда болгон болсо, бетине онлайн кеңеш берип коюшу мүмкүн. Анан если состояниясы өтө начар болгон болсо, бизге келиңиз деп айтамын. Жакшы, мындай деген да суроо калтырыптыр: беттен кийин, баягы бетте бүдүрдөн кийин калган тактарды кантип кетирсек болот деген суроо калтырыптыр. Бүдүрдөн калган. Кээде беттер чуңкур болуп кетишет, кээде чоң чоң тактар болуп калышы мүмкүн, аны кетирсе болобу деги? Бүдүрдөн калган, баягы шрамдарга окшоп. Ошондой да болот. Аларды кетириш өтө кыйын. Мындай кичине азайтсак болот, бирок 100% кетпейт алар. 100% алар мындай кетпейт да. Даже лазерный шлифовка кылса дагы, бети 100% тегиз болуп калбайт тырыктардан. Анан бүдүр, майда бүдүр дак болуп калган болсо, аларды кетирсе болот. Азыр бетин жуасызбы? Азыр бетин жуйбуз. Дароо эле болдубу, э? Азыр кургап калсын. Кургаганда эле уже билинет, уже болгонучу, кургай элек экен. Жакшы, дагы эмнени айтпай калдык, көрүүчүлөргө айтып өтсөңүз? Азыр бул жакты жууп, SPF крем коюп коебуз, болду, бүтөт процедурабызчы. Анан көрүүчүлөргө айта кетерим, SPF кремди обязательно колдонуңуздар, диета кармаңыздар. Если бетиңиздерде безетки болгон болсо, диета кармаңыздар. Бетиңиздер сухой болгон болсо, үй шартында Аевит витаминди колдонсоңуздар болот. Дагы эмнени айтсам экен? Жакшы, бетти атайын бет жуучу каражаттар менен жууш керек, андан кийин тоникти коюш керек, анан? Тоникти коюп, увлажняющий или питательный, бетине карата өзү. Мындай да, мен эми косметиканы совет берейин десем ар бир адамгачы, мен ошо косметиканын ичинде составын окуп чыгышым керек да ага бериш үчүнчү. Мен антип мен сата албайм да, косметика берип айта албайм. Аны атайын ошо косметика саткан адамдар, мындай нормальный магазиндерден алсаңыздар, атайын составын окуп чыккан адам айтып берет сиздергечи. Жакшы, бүдүрлөр дагы ар кандай чыгат экен да. Кээ бирде гормондук өзгөрүүлөр болсо дагы пайда болуп калат, кээде организминде кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо, анан кээде болсо, мисалы, аллергиялык бүдүрлөр да болуп калат экен да. Ошону алмаштырып албайсыздарбы мындай? Жок. Өзү билинет, э? Карап эле билинет өзү, мындай эме болупчу. Бизде аллергиянын бүдүрлөрү уже кызыл болуп, ичи үстүндө эчтекеси жок болуп чыгат. Анан мындай гормональный бүдүрлөр уже аларда жалпак болуп, мындай үстүндө эчтекеси жок болот көбүнчөчү. Ошентип өзүбүз айырмалайбыз да, мындай көрүп турупчу. Жакшы, сизге рахмат айтабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Анара Оморова, Оморова сұлулук борборунун косметологу болду. Атайын убакыт бөлүп, студияга келип, жалпы телекөрүүчүлөргө жакшы бир процедура көрсөтүп бердиңиз, жакшы кеңештерди айтып бердиңиз да. Ишиңизде ийгиликтер болсун, оору сыркоодон алыс болуңуз. Азыр эми бул кыздын бетин тазалап койсок, анан күндөн коргоочу каражатты коюп койсок эле бүттү, э. Жакшы, мындан кийин дагы эмне кылып туруш керек? Бир гана күндөн коргоочу каражаттарды эле пайдаланыш керек. Бул жак поранын ачылып кетиши өзү баягы ширинди көп жегенден да. Анан азыраак ширин жеш керек, поралары кичинекей болуш үчүн. Күндөн сактанып, кичине диета кармап койсоң, бетиң өзүнө келип, сонун болуп калат. Жакшы, ийгилик болсун. Ушуну менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен, Сейит Амираев, алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.